Улуттук статистика комитетинин маалыматына таянсак, 2013 жылдын 1 январына карата Кыргызстанда 5 670 000 адам катталса, алардын 49.4% эркектер, ал эми 50.6% аялдар түзөт. Башкача айтканда, аялдар эркектерге караганда 66 000 көптүк кылат. Кыргызстандын тарыхындагы башкаруучу баатыр аталарыбыз баш болуп, кыргыз аялдарын башка Корей, Кытай жана башка улуттарга ара көрбөгөндүгүнүн белгисиби, Айтор белгилүү тарыхчы Кыяз Молдокасымов бул туурасында мындай дейт. Эгерде балануу болбой, эркек балануу болбой барса, же болбосо ошол мыкты уулдар төрөлбөсө, атайын тандап жүрүп отуруп туруп, белгилүү адамдарга 2-дөн, 3-дөн, 4-дөн кадимкидей аял алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Мисалы үчүн мына Байтык баатырдын, Шардан баатырдын, ошол мезгилдеги Тайлак баатыр болуп, канчалаган баатырлардын баардыгын 2-дөн, 3-дөн аялы болуп, 2-дөн, 3-дөн энеси болуп, ошондой болгон учурлар эле көп болгон. Бардар турмуштагы эркектердин көпчүлүгү ошондой 2-дөн 3-дөн аял алууга мүмкүнчүлүк болгон. Мен деле мына чоң атам өтө деле бардар турмушта эмес болчу, бирок үй бүлөсүн багалап турган мүмкүнчүлүгү бар эле. Биздин 2 энебиз болгон. Биринчи аялдын макулдугу менен керек болсо ошол биринчи аялы тандап жүрүп отуруп туруп өзү үйлөндүргөн учурлар көп болгон. Бул кыргыз элинде өтө бир акылмандык, даанышмандык менен чечилген маселе болгон да. Чубакажы Жалилов көп аял алуунун шариаттагы жол жобосун мындайча чечмеледи. Куран-ы Каримде Ниса сүрөсүндө айтылынат, 2-дөн, 3-дөн, 4-дөн үйлөнсөңөр болот, бирок адилеттүүлүк кыла албай калып, адилетсиз болуп калам деп корксоңор, анда бир аял жетип ашат деген аят келет да. Аны ошондуктан шариятыбызда бир учурда 1, 2, 3, 4 аял менен жашоого уруксат берилет. Бул шариаттагы бар маселе. Мыйзамдарыбызда албетте бул жанагы ага тыюу салат, бирок бул биздеги иштебеген мыйзамдардын катарына кошулат да. Бир дагы адам ошого чейин соттолгон, өзбек Али деле соттолгон жок, эки аялы бар, Бактыев Касым соттолгон жок, же Курманбек Салиевичти кубалап жиберип бир соттолгон жокпуз. Кыргызстандын мыйзамдары бир эле мезгилде бир нече никеге турууга тыюу салат. Кылмыш жаза кодексинин 153 беренесинде мындай деп жазылат. Эки жаандан көп аял алганда, башкача айтканда, жалпы чарба жүргүзүп, эки жаандан көп аялдар менен чогуу жашаганда, 2 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратылат. Кыргызстандагы мыйзамдар туурасында Өзбек Ажы Чотонов мындай деген пикирин билдирет. Бул деген колонизаторлордун чыгарган закону. Булар ошо бизди тукум курут кылмак, үйлөндүрбөй, ошо ойноштук кылып эле, бузулуп эле жүрө бериш керек болчу. Мына новый закон, чыныгы еврейский закондор булар. Булардын бирөө да иштебейт, себеби дегенде бул биздин элибиздин менталитетине, биздин жашоо образыбызга туура келбейт. Бул бузукуу элдердин жашоосуна туура келе турган закондор. Мисалы, бузукулук кылганга уруксат бар, гражданский брак менен жашаганга уруксат бар. Бул гражданский брак деген эч кимдин алдында жооп бербейсиң, эч кимдин алдында жанагындай обязанностьтерң жок, аны ого уруксат бар. Бул деле биздин гражданский брак сактуу, бирок биз Алланын алдында обязанность алабыз. Анан кийин ошол жөн эле куугунтуктоо, бизди преступникке айландыруу, ошо биздин элди бузуу, жок кылуу да ушул максат, эмен ушундай закондун максаты.